баррикаданы алсак биз көп нерсени жаратабыз да. Себеп дегенде иммунитет жашы бар. Барсак ичеги жашы бар. Биологиялык жашы бар, календар жашы бар, көңүл жашы бар, жаштар бар да. Анан мага 10 жашындагы кыз келди. Мен болбогон нерселерди билим болбойт, медицина болбойт деген пациенттер мен ушунчалык кызыктырат да. Кыз 10 жашында 90 килограмм. Кичинекейиндеги сүрөттөрүндө көрөсүз да, помпушка аябай семиз да. Анан алар ушуга ишенттир да. Уже бул семиз эч убакта бул арыктабайт деп. 10 жашында кызда давление бар. Кан басымы жогору. 10 жашында кызда эмне бар? Сахар бар. Анан 10 жашта азыр 10 жашта кыздар 10 жаш дебегиле. 10 жашта кыздар 18 жашта кыздардай апага болгонго даяр болуп калган. Анан аларда ал кызда депрессия дагы бар. Себеп дегенде 10 жашка келди, аябай семиз, бир жигитке ашык сүйүп калган, ал жигит аны карабайт. А ошол менен бирге депрессия дагы бар да. Анан мага келип айтышты, ушундай 90 килограмм деди. Максатыңа эмне десем, максат болбойт деди. Басып калса, мындай чуркап эле калса, бизге ошол жетет депчи. Көрдүңүз бү, мурда ВИЧ деп койгонбуз, э? Ушул оорулар, рактар биринчи планда болуп адамдар коркса, азыр менин корккон оорум обез. Семирүү. Бул дүйнөдө эң чоң проблема болуп баштады да. 9 жаштагы кыз эмне? Азыр мени менен ошо 9 жаштагы кызды, сиз менен 9 жаштагы кызды бастырса, 10 метр басат, ошол жерде үйдө отуруп калат да. Мага келе турган жол 2 саат. Бир ай башта встреча алышты. Эрти менен завтра кылыштыр, баардыгын жетириптер, колбаса, жумурткаларды жетириптер, айттыр, жарым саатта курсак ачып калат деп, бир коробканын ичине толтуруп тамак салып келиштир. Анын ичинде мага туура келбеген фейсбуктардын баардыгы бар да, пиццалары бар, кола фанталары бар. Келгенге чейин жетирип келет да. Эми бул башкача бир тема. Анан кыз келди, көрдүм. Апасына айттым да, эмне кылабыз десем, айтты. Арыктабайт экен, биз канча жерлерге барып келдик, анан мага справкаларды чыгарды да. Анан акыркы күндөрү кызымдын да ушул жерлер баскан сайын канай баштады депчи. Өйкөй баштады. Анан ал кызды алдык. Бир мындай кызга айттым, сүрөт тартчы десем, кыялыңдагы өзүңдү тартчы, сүрөттү тартчы десем, семиз мишканы тартып коюптур да. Анын мээсинде ушул эле бар да, арыктоо деген эч нерсе жок да. Анан ошол жерде отуруп биринчи мен үй бүлөлүк терапия. Бир эле баланы алганда бала өзүн өзү чечим чыгара албайт, ата эне чечим чыгарат ага. Анан ушуну айттым. Мен үч күндөн кийин баштайм. Биринчи эле мен арыктатуу учурунда холодильникти барып көрөм да. Барганда мага туура келбеген тамактар бар да. Ал холодильникте жок дегенде 4 жылдык запас бар. 40 адам тоя турган. Ойлоп көрсөңүз. Анан кыялыңыз айттыңыз десем, айтып атпайбы? Кыялым жок, арыктабашын билебиз депчи. Мээге жазып алышкан. Болбойт, жок деп. Мунан биз айтып атабыз, барган сайын мындай аутизм болот бул деп биз чет өлкөлөрдөн, Европадан көбүрөөк угар элек. Кийинчерээк бизди аралай баштады. Азыр араламак түгүл мындай түргө чыгып баратат да. Айтыңызчы, бул оор эмне менен пайда болот? Эмнеден, эмненин себептери? Айттым го, биринчи эмеде себеби болсо, бардык оорулардын чарасы табылып калат. Туура эмес мамиле, туура эмес тамактануу, туура эмес дем алуу, туура эмес баланы пландоо. Мисалы, турмуш курабыз, эч жерде жок, мен ушу менен мактанам да, сыймыктанам кыргыз калкымдан. Жети ата деген бизде таза кандуулук болгондо, эч убакта өзүбүздүн туугандарга кыз берилген эмес. Бул дүйнөдө жок. Бул литератураны, адабиятты сиздер ушунчалык изилдештиргиле. Мен ушул боюнча дагы илимий конференцияда мен ушуну айттым да. Көбүнчө да жакын кандуулардын балдарда ушундай болуп калат да. Жаң үй бүлө төрөлдү. Ой, жаң үй бүлө турмуш курду, бирок бала кылып атышат, план жок да. Себеп дегенде ата эне
Burada tan ne üçün az da az köy ötat? Burada taz ava degen nerse bolgon. Biz taza tamaktardı jegenbiz. Jok deyende apa, 6 ay başta sigaret tarta turamız, anı taştasın. 6 ay başta uşunday stresse jürse, stres menen başa çıgууну үйрөнсүн, психологтор менен барып кандай кылабыз, эмне кылабыз деп. Анан туура тамактануу. Мисалы, азыркы мен ундарды да көрүп атам да. Биринчи ушул маанилүү нерсе да, ун менен сууну аралаштырганда жармашкан нерсе ортого чыгат го. Жегендери ошол эле ун дагы ашказанда, анан кийин ичегиде жармашып эле тура берет да. Hmm. Anan ушул себепті қамыр тамақтар эч жакта пайдасы болбойт да. Герим рюшена деген нерсе бар да, унда. Биз аппақ ун деп қоёбыз го. Ошол ун аппақ болуп жатса, анда эч кандай витамин да калган жок, дифтер да калган жок. Сиздер жөн гана крахмал жеп атасыңар да. Ошол адамдарды семиртет. Ошол адамдардын кандарын бузат да. Анан эмне себептен жалкоолуктан мындай карап турсаңыз, англичандар бир күндө 1000-1200 сөз колдонсо, түркиялыктар 600-700 сөз колдонот экен да. Ал эми биздин кыргыздар 100-120 эле сөз колдонуп атат да. Мен сүйлөө терапистимин, сүйлөө адистимин, кыймыл аракет адистимин да. Мындай угуп көрсөм, кредит, Москва, анан ушу өлүптөр, кой союппу же болсо мат союппу, мындай окшош эле сөздөрдү угуп атам да. Ошол себептен ушуну дагы айтып коёлук, бардык нерсе түп тамыр менен өзгөрүп турат да. Ушундай йоорт деп коебуз го, мейвели йоорт деп коет, мөмөлү йоорттар. Ал фанта колалар балдардын уусу да. Эгер сиз балдарга аны ичирип туруп, эмне үчүн менин балам жинди болуп кетти, жеринде отура албай калды. Бул аутизмдерде гиперактивитет деген да болот, эпилепсия деген да болот да. Ошол себептен биз биринчи түшүнүктү өзгөртөйлүк, туура тамактануу, туура дем алууну. Туура дем алууну бир гана кимдер билет? Бөбөктөр гана туура дем алат. Ал эми биз жугурдан гана дем алып коебуз да. Карап турсам азыр дүйнө жашы 80 жаш орто жашта, а биздикилер 50-60 жашты эле кароо алыштыр да. Ошол себептен муну көп-көп айткым келет да сиздергечи. Тамактанууну үйрөтөлүк, кофе брейк жаштарыбыздын колубузда, ошону коюп туруп, алып туруп, инстаграмга коюп, тиктокко коюп, анын жерине биз жарма брейк кылсак болбойбу? Баткенибизде кандай сонун өрүктөр бар? Компот брейк кылсак болбойбу? Бизге пайдалуу нерселер гана ошолор да. Акыркы күндөрү айтып атышат да, итальян бир журналист мага суроо берди эле, дарекайым тикток адамдарды жинди кылып койду го депчи. Жок, тикток адамдарды жинди кылган жок, жинди адамдарды ортого чыгарды. Биздин түшүнүүбүз канча, оюбуз канча, коомго канчалык пайдалуубуз, канча адам сапаттуу, канча адам сапасыз ортого чыгарып койду да. Анан ушу дагы менин көңүлүмө буруп атат да. Жүрөк оорулары ушунчалык көп экен, сахарлар көп экен бул жерде. Жаш эле адамдар мен эми акылдуу боло баштадым Кыргызстанга келгенде. Мен чет өлкөдө иштеп жүрүп, көп эле нерседе Кыргызстанды унутуп калган экенмин. Анан көп айымдар келип, анан бирөөсүнө сурадым да, кайериңиз ооруйт десем, бөйрөгүм алынган, жүрөгүм таза жери жок экен да, бардык жери ооруйт экен да. Азыр акылдуу болуп калдым. Кайериңиз оорубайт деп эле кыскача суроо берип, анан баштайм да иштичи. Ушунчалык мода болуп калган турбай, бөйрөк алдыруу, өт алдыруу биздин кадыресе көрүнүш. Ооба, себеби дегенде органдар бир оркестра сыяктуу иштешет да. Мисалы, биз бир жакшынакай клип, музыка чыгарып атабыз да, ал жерде комуз жок болуп калса болбойт да, ал жерде ооз комуз жок болуп калса болбойт да. Ошондой эле өттүн да өзүнүн бир иштоо функциясы, өзүнүн кызматы бар. Бөйрөктүн деле ошондой э. Бул өтө жакшы нерсе эмес. Мына генетика деп атабыз да. Мисалы, мындай эле алалы. Кыргызды эти жок, камыр жок элестетүү кыйын. Биздин ата бабабыз эт менен, камыр менен эле келген. Биздин өзүбүздүн организмдин баягы талап кылуусу да ошол.
Биз ойлочубуз, жаштар эт жебей калат, камыр жебей калат депчи. Жаштар бир жаштык куракка келгенде алар деле ошондой болот экен да. Биз деле бала кезде эт, баягы эле эт бирдечибиз да. Азыр эт азайып бара сала кусагына ача баштайт да. Биздин өзүбүздүн генетикада ушул нерсе бар. Анан биз аны кантип жокко чыгара алабыз? Биз мисалы ошол кезде эле биздин организмибизде кальций да бар болчу, калий да бар болчу, бардыгы бар болчу. Биздин ата-энелерибиз бай бийик тоодо жүрдү. Биз азыр эмнени жоготуп алдык? Албетте, абанын тазалыгын жоготуп алдык, анан бай жеп аткан тамактын сапатын, экологиялык жактан сапатын жоготуп алдык. Мен жанагы нерсеге кайра кайрылгым келет да суроого. Азыр байкап атабыз, ошол чет өлкөдө иштеп жүргөн, айрыкча Россияда иштеп жүргөн балдардын ошоктан үйлөн төрөгөн балдардын айрымдары ушинтип аутист болуп калды. Ошол учурда жогорку кызматта иштейт, дайыма таза тамак, жакшы акча, жакшы эс алуу менен жүргөндөрдүн балдары да аутист болуп атат. Анан бул социалдык көрүнүш эмес экен. Анан ошон үчүн бул эмнеден келип чыгып атат? Эмне телефондонбу, кечке телефон карагандан бул электрондук нурлардан эмнеден өзү? Бир эле сиз мага ушуну тереңинен суроп атасыз да. Мен үчүн маанилүү нерсе эле да. Тамак аш жетишпеген, витамин албаган ата-энелердин балдары деле аутизм. Үст табака, жогорку депутат, министрдин деле балдары ошондой. Жакшы жашагандардын деле балдары ошондой деп жатасыз да. Анан кийин камыр тамак этти айтып кетип атасыз. Мурда кирген калория менен биздин жумшаган калория жогору болчу. Ичип-ичип жеп алып эле бизде кыймыл аракет жок болуп жатпайбы? Азыр бул телефон максатка жараша колдонсом, өттө сонун бир буюм да. Эгер анын максатынан ашып кеткен учурда бул телефон лаанеттүү, каргыш деген бир буюм да. Эгер биз уктап жаткан учурда буну биз коматадан тышкары чыгарып койбосок, бундан чыккан радиация адамды 20 жылдын ичинде бир эле органдарды рак кылбай туруп, сөөктөрдү да рак кылып салат да. Азыр балдардын бардыгы түшүнгөн гана улуттун келечеги бар. Мага бир чет өлкөдө журналист ушуну сурады да. Бир улутту кантип жок кылабыз? 3 мал тамак берип коюң, колуна телефонду берип коюң, ал улуттун эч кандай келечеги болбойт деп. Азыр карап турсаңыз, ар бир балада телефон. Мурда телевизор синдрому бар болчу. Чоң ата чоң эне синдрому бар болчу. Азыр телефон синдрому. Биздин балдар 9 айда сустуруучу деп коет Туркияда, үнүн басуучу. Үнүн басуучу деп колуна берип коет. Өмүр бою үнүн басып отуруп калат ушул бала. Өзүңөр да таң каласыңар. Кичинекей балдардан карап көрүңүз, чоң балдарга чейин телефон. Телефонду ушул жерге салып жүрсөңүз эмне болот? Жүрөк оорулуу болот. Бул жерге салып жүрсөңүз эмне болот? Бөйрөк оорулары ушул жерден башталат. Радиация. Мына келдим. Адаптация болуп мен ушул жерге жөтөлүп атам. Экинчи колдогу машиналардын бардыгы ушул жерде экен. Ошол жерден чыккан тумандар. Биз мындай боло турган болсок, кээ бир машиналардын фильтри да жок экен. Сапаттуу бензин колдонгон жериңиздер жок. Бардык жыттасаңыз да, бензиндер да сапаттуу эмес. Ичкен сууз. Мына биз мурда кыргыз калкы сууну сатып алат болчукпу? Жок. Крандан агып турган сууларыбыздын бардыгы эле таза болуп иче берет болчуга. Азыр сууну тазалаш үчүн кандай гана химиялар атылып атат. Мисалы, адам баласы суусуз бир жумада жашаса болот да. Биз кээде туз колдонбоого деп айтам. Дүйнөнүн 3 уусу бар. Бириси сахар, шекер, бириси ун, бириси туз. Туз. Көрдүңүздөрү? Ошол себептен 3 уудан узак болсок биз эч кандай оор бизде болбойт эле да. Ушул сууда туз да болот болчу да. Азыр бул сууларда эч кандай нерсе жок да. Телефон. Ошол менен бирдикте адамдардын туура эмес пландоосу, туура эмес тамактануусу, ар бир кээде базарга барып көрүп атам да, алгандарын карап көрсөм, анан мындай жашылча жер жемиштер келип атат да. Биз мурда убагында пышкан жашылча жер жемиштерди жейт элек. Азыр адамдарга ушундагы ушунчалык жагып атат да, бирок мага жакпайт. Жаңы жыл учуру келгенде, кыш келгенде дарыбыз деле, коон деле, помидор деле, клубника деле.
özünün uvağında çıkpağın mümü eç vaqta adamlarga jarabayt da. Пайда алып келбейт. Алардан эч кандай витамин албайбыз да. Биз ошону учурда убагында жеп, мезгилинде жеп, биз өзүбүзгө ошолорду складка алып алчу болчубуз да. Азыр карап турсаңыз, мен дарыбыз жегендей болбойм, коон жегендей болбойм. Буларды тез өстүрүү боюнча ушунчалык акча табуунун жолуна уже өтүп калган үчүн буларда витамин жок, уруктар менен ойноп койгонбуз. Уруктар менен ойнолгон жашылча жер жемиштерден алмалардан, фруктлардан бизге пайдасы болбойт. Эң эле биринчи нерсе жеген тамактарыбыздан келип жатат. Сиз айттыңыз, кенде бар биздин камыр тамак. Силер биз алуучу жерде камыр тамактарыбызда витаминдердин бар болгонда, азыр бардыгы агуундан жасалып атпайбы? Эт, мен этке веган эмесмин мен. Бир убак келгенде веган деген эмне? Кээ бирлер жумуртка жебейт, кээ бирлер сүт ичпейт, кээ бирлер эт жебейт, э? Анан кирген калория менен жеген калориябыз, мисалы помидорду короткон энергия бирдей болуш керек, же болбосо короткон энергия бир аз жогору болгондо ошондо биз тең салмактуулук болуп эч убакта семирбейбиз да. Дарыгайым, мисалы карасаң врачтар Европа бирде айтат, Россия бирде айтат, биздикилер бирде айтат, бирөө айтат эртең менен тамак ичпе. Эртең менен түнү менен сенин организмиң эс алды, эртең менен тамак ичсең ал оор болот дейт. Түштө жакшы тамак ичип ал, анан кечинде ичпей эле койсоң болот. Кайсынысын угасың? Бул да туура, бул да туура дейт, бирок биз колдоно албай калып атабыз да. Баарыбир жумуш, ишке шашуу, эртеден кечке жумушта болуу, кайсыл учурда колуңа эмне тийсе ошону оозуңа салып жиберүү деги эртең менен тамак ичиш керекпи же ичпеш керекпи? Биоритмикалык саат деп коебуз да, эң сонун суроо болду бул. Мисалы, бизде орозо деген сонун нерсе бар да, ошол адамдарга арыктоо боюнча келген учурда ушуну сурашат да, мен диетадан уже коркуп калдым депчи. Диетадан коркпогула, адамдарга сөз менен билүүнү үйрөнүшүбүз керек да. Мен сизди эртең алам, диета кылдыртам, сиз деген 18 саат ач каласыз деген ордуна, эртең сиз келсеңиз, сиздин ашказаныңызды 18 саат бою эс алдырса кандай болот деген сөз дагы жакшы нерсе да. Психология бул жерде ушунчалык маанилүү. Алтыда тамак жедиңиз, эртеңки алтыга чейин канча болот? 12 саат болот. Уже адамдар уктаган учурда эс алат экен, эс алган учурда уктайт экен. Адам баласы 11'де укташ керек. 11'ден 1'ге чейин ар бир органыбыз ар күнү өзүн жаңылайт да, саат 11 менен 1 арасында өт өзүн жаңылайт. 1 менен 3 арасында кара боор, 3 менен 5 саат 5 арасында өпкө, 5 7 арасында калың ичеге, 7 9 арасында ашказан. Эми ушинтип кете берет. Бул дагы бир чоң тема. Буга кирсем чыкпайм да. Ушуну айтам. Эгер бир адис сүйлөй турган болсо, жок дегенде 500 пациент колунан өтүп, анан сүйлөсүн. Укканыбызды айта бербей элек. Азыр мурда аба кирдүүлүгү болсо, азыр билим кирдүүлүгү ушунчалык көбөйө баштады да. Бир жерден эле алып алышып, угуп алышып эле ушундай деп айтылып атат, ушундай деп айтылып атат. Жок. Эрте менен эрте турганда, биринчи эле сиздерге ошо психологиядан баштайлыкча, эрте менен эрте турайлык, күзгүгө каранайлык, биринчи жылмаюу керек. Биринчи жылмайганыбызда сезимдер иштейт. Сезимдер түшүнүккө өтөт, түшүнүк аракетке өтөт, кыймыл аракетке өтөт. Кыймыл аракет характер болот, характериңиз тагдыр болуп калат да. Эрте менен турганымды эле карасам, 1-2 лимон ичип алгандай адамдардын баардыгын эле бир бул дүйнөнүн жүгүн көтөрүп алгандай эле жылмаюуну көрбөй жатам да мен. 12 минута ушинтип жерди карап баса турган болсом, депрессияга кирем. Эмне үчүн бул турмушка келдим? Бардык жаман нерсе менин эле каршыма чыга береби деп ушундай жаман ойлорго кете бересиз да. Эмне үчүн биз ушуну жакшы көрөбүз? Мындай азыр карап көрсөңүз вешалка сыяктуу болду да, омуртка түз болуп башыңызды көтөргөндө эле серотонин адамда бактылуулук гормону бөлүнө чыга баштайт. Жок,
мен деген уже башты көтөрдүм. Бул турмуш кыйын эмес. Бунун жолу бар деген үйрөнө баштайбыз да. Ошон жерде мен эрте туруп туруп эле бүгүн мен кредитим бар эле. Бүгүн менин мындай оор ишим бар эле деп капа болуп турсаңыз, бизди курчап турган энергия деген бир нерсе бар да, позитивный, негативный. Эгер мен жылмайып турсам, оо, бүгүн дарыкат жылмайып баштады күнгө деп мага берекет, ден соолук, ар кандай сонун сулуулук мага жармаша баштайт. Турганда эле, уф, бүгүн турдум, дагы ишке барам деп капа болуп турсам, оору, кайгы, дүйнөнүн бардык нерсеси мага жармаша берет да. Бир эле жөнөкөй эле бир жол, жылмаюунун күчү, сөздүн күчү, түшүнүүнүн күчү, пландын күчү. Анан бул жерде эмнени көрүп атам мен? Сиз айтып атпайсызбы, кайсыл учурда тамак жей элек? Адам баласы, эсепти өзүңүздөр кылыңыздарчы, бизге акыл сурап келген учурда гана акыл беришибиз мүмкүн. Акылдуу адам эч убакта акыл бербейт да. Акыл бербе, үлгү бол деп коебуз да. Эрте менен турганда, кайсыл учурда сиздин курсагыңызды ачканда, ошол учурда курсагыңыз ушунчалык ачып турат го, тамак жебеңиз. Курсак ачып турган учурда сиз тамак жей турган болсоңуз, 3 килограмм, 5 килограмм тамакты жеп коесуз. Эгер ошол учурда өзүңүздү суу менен алдап, күтүп, эртең мындай план болот, буну кылсам мындай болот деп позитивный бир планды кылып койсоңуз, 12 минутадан кийин ачкачылыгыңыз өтүп кетет, бир стакан суу ичсеңиз эле тоюп каласыз да. Бул өтө маанилүү нерсе. Эртең менен завтрак кылдым. Анын калориясын, анын энергиясын мен түштө кечке маал колдоном да. Ал эми түштө тамак жей турган болсом, кечке маал тамак жей турган болсом, ал энергия кетпейт. Ал только гана складка кетет. Эсепти өзүңүздөр чыгарып көрүңүздөрчү. Мен бир күндө бир гана тамактанган адаммын. Аутист оорулуу балдарга жардам берип, алардын ата-энелерин кошо депрессиядан чыгарып жүрөсүз. Анан ушул кыз биздин Кыргызстандык экени, менин жердешим экенин аябай сүйүнөм. Өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз, кайда төрөлдүңүз эле, кайсы айылда өстүңүз? Ашыларды да. Эми мен 22 жылдан берки чет өлкөдө жашап жүрүп ушуну үйрөнүппүн. Биринчи барганда жеримди айтсам билишпейт экен, Кыргызстан деп, ошон үчүн Кыргызстан деп мен үйрөнүп калдым да. Кыргызстанымдан мен акчамды бөлүшөм, акылымды бөлүшөм, данышмандыгымды бөлүшөм, сүйүмдү адамдарга бөлүшөм. Бирок Кыргызстанымдын кичинекей топурагын, анан ушунча да жерин эч ким менен бөлүшпөйм да. Мен үчүн Кыргызстан ушунчалык маанилүү. Мен эми Жалал Абадта төрөлгөнмүн. Ата сонун бир үй бүлөдө. Менин атам өзү коуч болгонда, мени 3.5 жашта ушинтип баштаганда бир күнү келди. Египетте Клеопатра деген бир ханыша бар. Сен ошону көрөсүңбү? Анын деген короналары ушунчалык сонун, аябай сонун кийинет. Саат 5:00 күндүн нуру менен түшүп келет. Саат 5:00 турушуң керек. 3.5 жаштагы бир кызмын. Эрте менен эрте турам, атам экөөбүз чуркайбыз. Атам болсо, оо, бүгүн Клеопатранын көйнөгү аябай сонун экен, короносу аябай сонун экен депчи. Атам ар күнү көрөт, мен көрбөйм да. Биздин мээбиз 21 күндө эле кандай бир адат, кандай бир талант үйрөнөм десеңиз, үйрөнө башташат да. Анан 21 күндөн кийин эле өзүм саат 5:00 тура турган боло баштадым. Анан атам айтам, мен көрбөй атам го, жок кызым, карабайсың, бизге болсо уже колун булгалап атат. Булгала. Азыр саат 4:30-5:00 турам. Клеопатраны көргөн жокмун. Миң деген китептерди окудум. Канчалаган методдорду чыгардым. Канчалаган китептерди окудум. Көрсө атамдын максаты ушул экен да. Эрте менен эрте туруу керек. Эрте турган жол алат деп туура айтылган экен да. Ошо Жалал Абад Көк Арт өрүүнүн кызы болом. Апыш Калпа дегендин небереси болом. Алар адамдарды ушундай касыйда окуп, анан массаждары менен дарылап адамдарды. Бир болгон окуяны бир айтып кетейин. Менде андай нерсе болгон жок, бирок Муула шаарында ушундай нерсе болду дейт да. Бир күн атама бир 18 жашар кыз келет экен да. Анан булар Камсумол деген жер бар турбайбы? Ошол жерге жакындап калган окшойт. Мурда эшек менен келишет экен да. Биздин кыргыз калкы аябай меймандос болот го.
Эми апыш калапага жетиш үчүн аябай көп саат бар. Бүгүн жатып алыңыз, эртеңе чыгасыңар деп. Кыздын чачы дагы ушундай узун дейт, ушунчалык арык дейт, бирок басалчы эмес экен да. Анан мындай карап турсаңыз, азыр мен аны билим тили менен айткым келет да. Кээде ошол методду колдонсомбу дейм, бирок дагы эки бир ступенькага чыгып, анан ал методду да колдоно баштайм да. Арыктан суап келип, буларга чай дамдап берет экен. Анан эртең менен турганда кыз айтты да, апа, билбейм, тердедимби, жылуусум, башкача иш кылып койдумбу, билбейм, анан колдору дагы иштей баштаптыр. Анан ошол жерде бир жума калышып, анан чоң атама көрүнбөй эле кетишкен экен. Көрсө, чайниктин ичинде кичинекей жылан түшүп калыптыр да. Шыфанын каяктан келгенин көрбөйсүзбү? Ниет кылып чыккан экен. Бирөө баса албай эле отура берет экен. 18 жашка келиптир. Атам бир жерге, чоң атам мечитке барып, намаз кылып келесизби? Келгенден кийин айтыштыр да, ушундай апыш калпаны уктук, бастырбаганды бастырат экен, сүйрөбөгөндү сүйрөтөт экен десе, азыр ал намаз кылганы кетти деп. Анан ошол жерде мен антип айта албайм. Арак ичкен бирөө бар экен да. Ар убакыт эле ушул апыш калпанын эшигин карасаң, ушунда баса албагандар, ооздору кыйшайгандар, неме кылгандар эле отура берет. Бул да сен дагы отурасың, баса албайды эле бир таякта сындырып, эми мен сени сабап салайын десе эле баякы бала туруп басып кетет экен да. Атам келгенге чейин элечи. Ал бала көрсө, убагында баскан бала бир корк менен баспай калган бала экен да. Атын уккан деле атамдын ушунтип басып кеткен нерселер болгон экен. Мен билим менен билимге даянып, бул дарика методунда эмне бар? Башында эле айтып кеттим, бардык нерсе мен ай суякты көрөм депчи. Туура дем алуу, туура тамактануу, туура мамиле, ошол менен бирге бешти массаж. Бул дүйнөдө болгон массаж эмес да. Эки жардамчым бут тунда алдында точкалар бар да, колдо дагы точкалар бар. Мисалы, бул жерде бул көрүнүн точкасы, биз бул жерде тешип сөйкө салып алган үчүн көрбөй калабыз да. Бул жерде жүрөктүн точкасы, бул жерде жөң ичегинин точкасы, бул жерде ичке чегинин точкалары да. Эки буттан ошол точканы басып берсе, эки колдон, анан мен ошол точкаларды басып койгондо, анан келишүү оңой болот да. Бул дагы адистин жардамы менен болуш керек. Айтам, азыр канды айландырып бергиле, тез-тез кан ушунчалык тез айланып давление көтөрүлүп атканда, ушул жерде эки бир точка бар, анан бул жерде бир точкалар бар, ушуларды басып койгондо аң сезим ачылып кетет да. Анан бир эле аутизмдерде сүйлөө болбойт деп айтам го, бир эле орган сүйлөбөйт да, органдар сүйлөйт. Ушул жерде жер келгенде айтып коеюн, сүйлөө үчүн өтө күчтүү жак сөөктөр, жак мыссалар ушунчалык күчтүү болуш керек. Мен Кыргызстандамын, мен чет өлкөдө жүрүп, кыргыз тилимде сүйлөгөн ушунчалык эңсеп, кусаланып келем. Бул жерге келип мен бир улуттун тилин аралаштырып койсом, өзүмө кыянат кылгандай, Кыргызстаныма кыянат кылгандай өзүмдү жаман сезе берем. Мага ошо бир күнү кыргыздын модачылары Кыргызстан байрагынан эле көйнөк тигип берип койсо жакшы болмок. Себеп дегенде ар убакта сумкамда кыргыздын байрагы жүрөт.